Мурун биякта деген магазин болчу да, эми магазин, стрелковый магазин. Анан кийин аны болсо биз деген ушул ДУМИ менен жергиликтүү бюджетке кайта, эме, менчикке өткөрүп туруп, анан бул жерде 5 миллион акча каражат менен ушул ремонту жүрүп, бүгүнкү күндө мынакей ачылып атат. Себеп дегенде, биз көрүп атабыз, кандай биздин кыздарыбыз ийгиликтүү өзүн ар бир оюнда көрсөтүп аткандыктан, биз дагы ушуну артка кайрып, ушул спортту өнүктүрөйүн деген максатта. Бүгүн андай көрүнүштөр, тажрыйба көп. Биз деген көптөгөн ушу спорт имараттар, башка бала бакчаларды убагында мыйзамсыз менчикке өтүп кеткен нерсенин баарын кайта артка алып туруп, ушундай муниципалдык борборлорду ачып атабыз, мүмкүнчүлүк түзүп берип атабыз балдарга. Себеп дегенде, бул деген бүт баары мындай тарыхый өзүнүн ордуна келиш керек. Ийгиликтер силерге, рахмат, силерден чыкса болду. Сиздердин ишенимиңер үчүн чоң рахмат. Биз ошол ишенимди актаганга аракет кылабыз.